Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Назар салып туруңуздар, сиздерге ушул грузовой гигантты тартуулап коеюн. 814 Д маркасында экен, орус номерунда. 220 менен 33 79 01ге чаласыздар. Баасы канча эле, аке? 12 миң. 12 000 доллар, а? Мотор ходовой жакшы да баардыгы? Ходовой, мотор полный жасалып кылынган. Баары жакшы экен, так. Спальныйлар жакшы. Номер кандай кылабыз экен номерди? Номерди өткөзүп беребиз. Өткөзүп беребиз, э? Варианттар болобу экен башка машинага? Жок, вариант жок, наличка. Только наличка экен. Көрөсүздөр, машинаны сиздерге айлантырып көрсөтсөм. Мынакей, фарлар дагы өзгөчө экен, жаңы чыккан фарлардан салып коюптур. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Бул жерде дагы бир спальный бар экен. Арты ушундай чоң жасалыптыр, жакшы калын, жакшы жыгачтардан койдуруптур, таза экен. Ачыгында тартайык. Сиздерге моторун көрсөтөбүз, алыстабай туруңуздар. Мотор жактары да таза экен, көрөсүздарбы, чириген жерлери жок. Азыр жүргүзөт, көрөбүз. Сәл түшүрүп кое. Баары зыңк экен да, ака, а? Жасалып турган жерлери? Зыңк, полный кылган да, баары жакшы. Баары жакшы. Эч кандай расходу жок. Эч кандай расход жок экен, а? Мотор май жебейт? Май жебейт. Май жебейт, э? Турбиналар иштейт. Канча тоннага чейин көтөрөт? А 7-8 алса болот. 7-8 тонна, а? Турбинасы барбы? Бар турбина. Турбинасы бар экен, а?